Ырчы Неля Нуркулова: "Коноктосконду аябай сагындым". Маданияттын мыкты кызматкери, ырчы Неля Нуркулова карантин учурунда коноктосконду абдан сагынганын айтты. "Коноктосконду аябай сагындым. Буюрса, карантин бүтсө, чакыра турган, бара турган конок көп. Жаратканым туткан орозобузду, кылган жакшы сооп иш амалдарыбызды, дубаларыбызды кабыл кылган болсун", – деп маалымдады Неля айым. Ал ошондой эле жакында жылдыздуу Giveaway 3 старт алат. Долбоордун амбассадорлору Неля Нуркулова, Чолпон Талипбек, Айзада Жамгырчиева. Жалпы катталуучулардын аудиториясы 4 миллиондон ашык. Инстаграмыңызды ойготуп, бүткүл өлкөгө таанылгыңыз келсе, демөөрчүлөрдүн катарына кошулуңуз, деп демөөрчүлөргө кайрылды. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. Ырчы Кызсайкал Кабылованын жаңы клиби хит болууда. Ырчы Кызсайкал Кабылова өзүнүн күйөрмандарына жаңы клип тартуулады. Бул тууралуу ырчы өзү маалымдады. "Жаңы клип чыкты, Алма Медиа Ютуб каналдан көрүңүздөр", – деп билдирди ырчы. Ыр "Мен сизди унутушум керек эле" деп аталат. Клипти Алма Медиа порталында 2 күндүн ичинде 400 миңден ашык көрүүчү көрүп, 3000ден ашык пикир калтырышты. Көрүүчүлөрдүн көбү клип тууралуу жакшы пикирлерин калтырышууда. Эскерте кетсек, буга чейин Зарлык Камбаралиев ырчы Кызсайкал Кабылова экөө "Өмүр", "Ажырасак" деп аталган ырды чогуу аткарып чыгып, ыр сүйүүчүлөрүнүн жылуу пикирине арзышкан болчу. Маалымат булагы: Заман Чекит kg.